WhatsApp'tan bir жаш мигрант ушул катты Мадумаровго жеткизип коюңуздар деп суранды. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, мен бул президенттик шайлоодо кимге добуш берсем деп көпкө ойлондум. Акыры бир чечимге келип отурам. Мен көпчүлүк катары эле көр тирликтин айынан Россиялап жүрөм. Балдарымдын кантип өскөнүн көрбөдүм. Алардын ширин маалында кучактап өппөдүм. Кечээ 2-чи класста окуган кызым: "Ата, мен Мадумаровду шайлайм" дейт. Ай, эмнеге десем, ал Россияда иштегендерди алып келем деди. Ошондо сиз да келесиз, туурабы дейт. Мен көзүмдөн жаш кетти. Чөнтөгүмдө 10,000 рубль акчам бар эле. Балдарыма салам деген. Ошону бала чагама эмес, сизге жөнөтөйүн деп чечтим. Жок дегенде акча үчүн добушун саткандардан 2 шайлоочуну сатып алганы жарайт го деген ой. Бир чоң жакшы иш үчүн кичине жаман иш жасасам, Кудай деле кечирер. Бала чакам бул айда эптеп турса, кийин мага окшоп мигрант болуп тентибей өз мекенинде жашап иштейт эле. Сизге ак жол. Бир жакшы инсан кыргыздын улуу башчысы катары тарыхта калып, биз сизге ишенебиз. Биз сизди